Азыр биз аралап жүргөн агартуучулар аллеясы жергилүү баамдардын нарын шарын сүлгөндүгүнүн 155 жылдыгына карата жасаган белеге. Ал эми мындай көз жоосталган жайлар жана сейил бактары калаанын дагы 4 чөлкөмдө ачылды. Аларга сарпталган каражаттар демөөчүлөрдүн жана инвесторлордун эсебинен болгондугун белгилейди. Учурда кулпуруп айрыкча түнкүсүн көрүктө чыккан бул аллея буга чейин кароосуз калган участкалардан эле. Андыктан аны калк кызыкчылыгына пайдалануу максатында мына ушундай чечим кабыл алынган. Ал эми анын абдан тууралыгын убакыт өзү көрсөтүп, чыныгы элдик курулушка айланган ага кары жашы дебей баары кубанычта. Эми муну биз жакшы карашыбыз керек. Элибиз жакшы, баарыбыз жапа тырмак бир кишидей болушубуз керек. Тазалыкты баарыбыз карашып, бир киши карай албайт муну. Эл караш керек. Эл таза болсо, нарын таза, шаарыбыз таза болот. Күнү түнү көрүккө бөлөнүп, айланасы жаш көчөттөр жана небир кооз гүлдөр менен шөөкөтүлгөн дагы ушундай көрүнүш Москва 64 чуркундурду да өкүм сүргөн. Бирөөсү жергилүү бюджеттен каралган 4,700,000 сомдон тышкары жалаң өмүр сакчыларынын каражаттарына жана күчтөрдө салынгандыктан мед айымдар аллеясы деп аталды. Ошондой эле Швейцария өкмөтү каржылаган Нарын шаарынын туруктуулугун жогорулатуу программасынын колдоосунун аркасында балдар ойночу 2 аянт да толугу менен жасалгаланган. Чакан калаанын түнкүсүн жарыктандыруу жана инфраструктурасын жакшыртууну биринчилерден болуп, ошондогу мэр катары Эмил Алымкулов демилгелеген. Жада калса алгачкы аракеттер көрүлүп, шаардын жаңы жол жана Москва чуркундурундагы киребештерине түнкү шамдар орнотулуп, көп кабаттуу үйлөр алдында 4 траутөп балдар ойночу аянттар пайда болгон. Андыктан анын бүгүнкү 155 жылдык салтанатка ардактуу мейман катары чакырылышы тегин жерден эмес. Мына ошону азыркы жетекчилер улап, мына шаардын ичи абдан кооз болуп калды да. Көп жакшы жумуштар жасалып атат. Жолдорубуздун оңолушу, мына мамлекет тарабынан президентибиз тарабынан атайын ушу Нарын областынын жолуна деп ошол программа кабыл алынып акчалар бөлүндү эле мына бүт туура көчөнүн баары ошол асфальтталып жакшы болуп атат. Жоордо да жагымдуу көрүнүштөр басымдуу кылган Нарын шаарынын түзүлгөндүгүнүн 155 жылдыгынын расмий бөлүгү Муратбек Рыскулов атындагы облустук академиялык музыкалуу драма театрында өткөрүлдү. Дээрлик 3 саатка созулган жыйында ак тилден чыккан каалоолор арын айтылып, чыгып сүйлөшкөндөр тоо коюндагы калаанын өнүгүү жолунда экендигин бир ооздон белгилешти. Ошондой эле Нарын шаарынын түзүлгөндүгүнүн 155 жылдыгы бир катар жаңы ишканалардын ачылышы менен да коштолду. Маселен, азыр биз баш баккан мына бул кийим тигүү цехинде бүгүнкү күндө 30га жакын адис эмгектенет. Бул ишкана Нарын шаарындагы ирилденген экинчи объектлерден болуп калмакчы. Мындагы жабдуулардын баарысы эл аралык Асала фонду чегерген 1,188,840 сомуна алынган. Алар акыркы үлгүдөгү технологиялар болгондуктан өндүрүлгөн продукциянын сапаттуулугунан күмөн саноонун эч кандай кажети жок. Ушул кийим тигүү ишканасына канатташ жыгач иштетүү цехиндеги жабдууларда ишенимдүүлүгү жана сапаттуулугу менен өзгөчөлөнөт. Аларды сатып алып орнотууга дагы эле эл аралык Ассалам фондунун 77,814 Америка доллары пайдаланылган. Фугалка бул мындайча айтканда бир жак бетин тегиздеп түздөп берет. Андан кийинки экинчи станогубуз бул деген шлифовальный станок. Бул наждактайт. Бул жыгачтарды баягы түстөп бир сыйра шлифовать эткен станок бул. Бул болсо циркулярка. Бун менен тилгич бул тилип, мун менен керектүү размерлерибизди кое алабыз. Анан тилип мун менен даярдап алабыз детальдарыбызды. Жогордагы эки ишкана тең муниципалдык статуска ээ болгондуктан аларда эмгектешкендерге бардык социалдык коргоолор каралган жана өндүрүштөрүн өнүктүрүүгө шаар бийлиги абдан кызыктар. 50 жумуш оргу түзүлүп атат. Булардын бардыгына жанагы биздин эмгек китепчеси ачылат, сос фонд төлөнөт, кийин пенсияга чыкканга да жакшы болот. Анан биздин жергиликтүү ишкана болгондон кийин биз өзүбүз киришип жардам берип атабыз. Мисалга Навай каналыбызды бүт балдар бакчалары менен келишим түзүп атабыз. Навай каналдан Навайды бала бакчалар ала турган кылып. Ал эми жыгач усталарды мектептерге, бала бакчаларга, мекемелерге мебелдер керек болсо ошолор менен түздүрүп, жанагы тигүү цехине болсо ошол формаларды дагы мектептерге, бала бакчаларга деп анан Бишкектен трой алдырып, Бишкекке, Россияга экспорттоого аракет кылып атабыз.
155 жылында жаңы самалтыр жаралган Нарын шаары алгач казак орустар жайгашып, кандайдыр бир деңгээлде бажы кызматын аткара баштаганда түптөлгөн. Ал эми анын калаа катары генералдык планы өткөн кылдын 30-чу жылдарында иштелип чыккан. Бүгүнкү күндө 45 миңге жакын калкы бар жана аянты 4-5 миң гектарга чамалайт. Бөлөкбай Шеримбеков, Бакыт Самсакунов, ЛТР, Нарын шаары.